Азыр биз Оштогу Абсамат Масалиев көчөсүндө турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй жөө өтмөктүн боектору өчүп кеткен. Жөө өтмөк деген ат эле болбосо ак кара сызыктан эч нерсе калган эмес. Мындан улам айдоочулар менен жөө жүргүнчүлөрдүн ортосунда пикир келишпестиктер орун алууда. Ош шаарындагы жол сызыктардын өңү өчүп көрүнбөй калган. Мындан улам жөө жүргүнчүлөр өтүүчү өтмөктөрдүн көз көрүнө боелбогону айдоочуларга да, жөө жүргүнчүлөргө да ыңгайсыздык жаратып келет. Жол сызыктар көрүнбөгөндүктөн унааларда катуу ылдамдыкта жүрүп, адамдарды өткөрбөй койгон учурлар арбын. Пешоходдун сызык деле билинбейт да. Ошону жакшыраак кылып, жакшына белги кылып койсо болот да. Эми машина тездик менен келип атат, кокусунан эме кылсаң, мына жерди карабайсыңбы дейт. Эми пешоход турат деп коесуң да, көбүнчөчү биз бул өткөндө. Эми негизи жакшыраак оңдоп коюш керек да. Пешоходдун абалы боюнча пешоходко эч кандай зебралар сызылган эмес. Белгилүү бул жер пешоход же башка знактары деле мындай идеально коюлган эмес. Көрүнбөйт атпайбы пешеходдун линиялары, пешеходный линия көрүнбөй атпайбы? Краска вообще өчүп кеткен, эскирип. Буну таксилер көрүп, билип турса деле бул жерден тынбай адам өтөт негизи. Токтобойт, нагло өтүп кетишет. Турамыз эми болуш керек, өзү пешеходдун белгилери өзү дана көрүнүп туруш керек да. Калаадагы жол чийиндерине жергиликтүү казынадан жыл сайын миллиондор бөлүнгөнү менен өңү өчкөн сызыктардын сапаты жакшыргандын ордуна колдон өтөр болуп сызылат. Тиешелүү кызмат сапаттуу сыр көп акчаны талап кылат дешет. Масалиев көчөсүндөгү асфальттар бул эски, уже өзүңөр да көрдүңөр, баардык элдер көрүп атат, тытылып кеткен. Ал жерге термопласттын биз мурунку жылы да ушундай эмне үчүн чийбейсиңер дегенде мен да ошондой айткамын. Ал жерге 1 килограммдын ордуна 3 килограммга, 4 килограммга чейин термопласт ашыкча кетип калат. Былтырчылык коопсуз шаарга аракет кылдык, толук ошол эменин жасаганга аракет кылдык. Өзүңүздөр да көрүп атасыңар. Мындай көрүнүшү деле жакшы болбой калат, тегиз чыкпай калат. Анча-мынча эме мүшкүл иштер бар. Жол сызыктарын боёо иштерине Ош шаардык жолдор башкармалыгы 7 миллион сом бөлүп, аны менен кошо жол чийимдерин сызуучу аппарат алып берүүнү да суранышкан. Бул өтүнүч ишке ашып калса, жол чийимдеринен маселе жаралбайт деп убадалашууда. Анын эң жакшы жери быйылкы жылга биз ошол термопластты чие турган аппараттарга өзүбүзгө алганга, УГДнын эсебине алганга сунуш бердик. Эгер ошолор тезирээк келип калса, майдынга чейин, июнга чейин келип калса, биз быйылкы жылы термопластты өзүбүз басабыз, Кудай кааласа. Ошондо 7 миллионубуз кеңиришет. Биз только анда материал гана алып калышыбыз мүмкүн. Ошондо шаардын баардык жолдору ойдогудай чийилет. Жол сызыктарын чийүү иштери 2022 жылдын май айларында башталары маалым болду. Эске салсак, жол сызыктары термопласт, муздак пластик жана жол боектору менен сызылат. Нургелди Каныбек уулу, Асылбек Турдалиев, ТМЖ жаңылыктары.